менен Кулунатай көлүнө баратып, мындай агаларыма жолугуп калдым. Бул жерде 9 булак бар дейт, бир ыйык мазар экен. Ушул жерге бир жакшы ниет кылып, ушул 9 булакка 3 жолдон колумду салып көрсөм, бир колуна бир нерсе илешет экен да. Мен дагы бир жакшы ниет кылып, колумду салып көрсөм. Мындай кылыш керек экен. Жок, бала чакасын бар экен. Үчүнчү жолу салып көрдүм. Мен бир аз эрежелерин билбей жаткан көрүнөм. Ушундай таштардын арасын карап көрүү керек экен, чайкап. Мындай өзгөчө бир ак таштар чыкты. Мен дагы бир аракет кылып көрөйүнчү кийинкисине. Кийинки булакка. Ан чүндүккө салып кой. Колун терең салып туруп эле мындай уштап чыгышым керек экен да. Мындай сууга тазалайсың, арасынан ошол бир нерсе чыгат, ошондо анан колуң таза болот. Ошо ниетиң айтып, өзүң симляны айтып, ушентип киресиң. Мына эми буга да дубаны окуп турасың. Кете берем. Айрылышы болсо. Сынырмак. Ушул жерде эки булак бар экен. Ягында нар жагында бар экен. Бул жагына салып көрөйүн э мен. Бул жетпейт ага. Асыга мок кое. Таштырып туруп, мына неме кунт чакам да. Э, бирок чи көпчү тиргенде да чыкпайт да. Э, бул куда? Э, немеде не? Бешене. Бундан канча мынча келбей мына чыгып калышы мүмкүн. Менчи эч нерсе жок. Эмнелер майда болотту. Дагы бир салайын анан бул жакка салып көрөйүн э.
жетмиштер чыгасыңар. Бүнүн түйү өтө терең экен бирокчу. Мияма. Чыгып, экинчиси кыз болсун деп ниет кылган болчум. Кудай кааласа, кызды болом деп ойлойбуз. Рахмат. Жок. Рахмат. Көңүлүм сенде ээ бар бекен, көргө жүрүк айызар бекен. Көңүлдү ойноп жүрүгү, көңдүктүн ичиң айтар бекен. Көңүлдү ойноп жүрүгү, көңдүктүн ичиң ай, көңдүктүн ичиң ай айтар бекен. Колумдун ичи карагай, ойносоң күсөң ай аралай. Ушинтип түндө өтөбү, кумарым сенден ай таралай. Ушинтип күндө өтөбү, кумарым сенден ай, мокум сенден ай таралай. Кулун ата. Кулун ата. Кулун ата.